Assalamu alaikum. Bir iki günden beri jaңылыктарды карап атып, соц тармактарды карап отуруп, Садыр Жапаровдун кыйын экенине дайыр жолугандым да. Шунча жылдан бери депутат болуп, мээси иштебей, чимкирик болуп жүргөндүн баарын мээси иштеп, азыр акылдуу болуп, акылдуу сөздөрдү айта башташыптыр да. Садык Шернеястын айтканын угуп алып анан ошол ойго толугу менен ылдым да ушул сөзүмө айтып аткан оюма. Айтат да тиги президенттин аппаратын жоюш керек, анан минтиш керек, тигинтиш керек, анан ошондон үнөмдөлгөн акчага Кытайдын карызын кутулуш керек деп. Чын азыр эле мээлери иштеп калды ошолордун. Канча мына Атамбаевдин убагында да отурдуңуз ушул жакта депутат болуп, Жээнбековдун убагында да отурдуңуз ушул жакта депутат болуп, канча жылдан бери эле депутат болуп келатасыз. Эмнеге ушул маселени ошол кезде көтөргөн жоксуңар? Анан айтасыңар тиги конституция болуп калат деп. Канчадан бери эле бир эле ошол президентке эле кызмат кылып жүрбөйсүңөрбү? 120 депутат биригип алып эле. Эң жөнөкөй эле нерсе даже президент эмес, президенттин иниси келип туруп силердин чыгарган чечимиңерди жокко чыгарып туруп Асылбек кайра өзүнүн адамын шайлап туруп кетип калды болго, ошондо эмне кылып отурдуңар эле? Ошо мыйзам бар экенин дагы эстеп атасыңар да, эмичи? Эми мыйзам бар экенин, мыйзамдар бузулуп аткандыгын эми көрүп атасыңар? Буга чейин вообще бир да иштеген мыйзамыңар жок да. Чоңдордун баары, бүт жерлердин баарын басып алган мына ушул канча жылдан бери бийликте жүргөндөр. Кыргызстандагы майлуу жердин баарын басып алгансыңар. Азыр ошондон кургуз алак калуунун калган атасыңар, ошондон эле эме качуунун аракетин кылып атасыңар да силердин менин оюм боюнча. Анан жүрүп жүрүп эле 30 жыл иштебеген мээңерди азыр иштетип баштаганарга жаман күлкүм келип атат да. Эмнеге мынча акылдуу болуп кеттиңер билбейм. Буга чейин эле ошентип акылыңарды иштетип, мээңерди иштетип койсоңор эчтеке жок болмок да мына. Муунун баары болмок эмес. Кыргызстан өнүкмөк. Бая күндө бир пост жаздым эле. 30 жылдан бери эмнеге эле силердин бизнесиңер өнүгөт деле Кыргызстан өнүкпөйт билбейм. Байлыкты каяктан алдың деп сураса эле бизнес анан аялына, туугандарыңарга катталган бизнесиңер деле айтып баштайсыңар. Эмнеге силердин бизнесиңер өнүгөт дагы силер башкарып аткан мамлекет итке минип калыш керек да? Айдап жүргөн машинаңардын дөңгөлөгүн ала албайсыңар айлыгыңаргачы. Үйүңөрдүн даже жана чапталып турган үйүңөргө чапталып турган таштардын 1 квадрат метрин ала албайсыңар. Анан каяктагы анан силерге уже элдин ишенчи кеткен да анан. Элдин ишенчин актай албагандан кийин, элдин турмушун оңдой албагандан кийин, колуңардан эчтеке келбегенден кийин сүйлөгөндөн башка кеткиле да болду да баш тартпай, бут тоспой иштейм деген кишини иштетип көргүлө, мына иштетип көрөлү убакыт мүмкүнчүлүк берели. Силерге бербедик 30 жыл мүмкүнчүлүк. Иштеп көрсүн. Анан жоопкерчиликти өзүнүн мойнуна алып атат. Бир адам алсын жоопкерчиликти. 120 депутат, анан кимисинен, премьер министринен сурайсыңбы же президентинен сурайсыңбы? Кимде жоопкерчилик азыр? Ушул боюнча айтып бере аласыңарбы? Ким жооп берет ушуга? Мына ТЭЦке ким жооп берет? ТЭЦтеги коррупцияга, жолдордогу коррупцияларга ким жооп берет? Ким жол бергендиги үчүн ошондой коррупцияларга? Мамлекет ушундай акыбалга келгенине ким жооп берет буга чейинкиге? Анан калп эле элдин көзүндө акылдуу көрүнгүлөр келбей эле жөн эле койгулачы суңарды суранчы. Кичине калганына билбейм, авторитетиңер барбы жокпу, эми анча мынча киши бар болуш керек, ошонуңарды эле төкпөй эле койгулачы. Анан ар кайсы жаштарды да колдонуп атасыңар. Билбейм, жаштардын мен оюм боюнча ошол жерде жанагы аянтка чыккан жаштардын көбүнүн өзүнүн позициясы жок, оома экенин көрсөтүп койду да ошол жерде. Эгерде ошолор бир муштун болуп биригип ошол жерде турса, ар кайсы саясатчыларга чуркабай, элдин көпчүлүгү ошо жаштар менен да болмок да. Анан өзүнүн позициясы жок, ар кайсы жака чуркап, ар кимдин ою менен ар кайсы жака ой берген жаштарга деле ишениш жокко дейм. Алар деле ошо силер сыяктуу эле болот болуш керек. Ар кимге кызмат кылып, анан эптеп байыгандын амалын кылып, бийликте эле көздөгөн жаштар экени билинип калды да ошол жерден. Ошо рахмат.
көңіл бұрғаны бар.